Аты жөнүн билбеген жерен элим боорунда жандуудар жашайт ой миңдеген. Тиридиги дөбадардын биз жуткан абадо күн менен, кээ бирөө сууда түбөлүк, ал кээ бирөө жашайт түн менен. Жашоосу кутман жер менен жаралып, жерден жем жеген. Ошонун бириң адамбыз, акылы башка жаралып, ай күнгө канат сермеген. Суу тоонун баарын аңтарып, байлыгын ачып, канчалык пайдалуу дадай кен таптык, мунун кайсы бирин айталык? Нейтрон, атомдой водород кызматын кылып, адамга, техникага жан салып, пайданы зыянга айлантып, кээ бирөө жатат чаң салып. Курутам кутман жерди деп айкырып жатат да жар салып, орнотуп жыргал бейишин, жер берип жатса жемишин, эси жок кээ бир баласы, эй, замир эзилип жатат эмне үчүн? Карасам, шаңдуу көрүнөт кайраты жамбас жерене. Кадырлап сүйгөн ар кими калктарга түрдүү теңене. Жактаган бейкут турмушту жашоого кубат демене. Батырган жакшы жаманды баа жеткизбейди кеңене. Бир баласын өстүрүп, тынчтыктын мөмө бактарын көрбөсө дейт адамзат аламат согуш тактарын. Бир уулу муну көрө албай бүркөлсө деп асманын, талкалап баарын кыйратчың алар даярдап жатат аспабын. Согушсуз алар тура албайт, согуштан башка иш кыла албайт. Милдети жоюп, кыйратып өздөрүн үй эмес кепе кура албайт. Мындайлар болгон бурунда, мыкчышып колго канжарын. Эл билет алар өрт баштап эмне болуп калганын. Мейкинин деркин ойногон жерди мекендей тучкул кыраанда, уктайт го жердин боорунда уу чачкан заар жыланда. Көркөмдүү гүлдөр жерде өсөт, кол жетип адам үзө элек. Жан талашып жанында жада калса өсөт тикенек. Жерене бай ушундай жемишке, гүлгө жайнаган, бирок артыгы бүткүл даамдардын актанды сүйбөс бар бадам. Гүлдөй деп жытың эң таттуу, күнүгө жесең бал жалаң. Баары бир нандай боло албайт адамга кубат арнаган. Деги тамсадан алтын күмүштөн тамбаган эч бир нанда да. Алтын менен да күмүшүң тиричилиги жашоодо кошо албайт таңдан үлүшүн. Жаркырагы да кооздугу кыйналып ачка болгондо баасы жок нандай бүрүшүн, кабары бар баласың. Эй, тиги качанкың өткөн замандан ачарчылыкты каптаса, көрк кетет жарык адамдан. Каатчылык көп болгон, ошол кабыргадар дой саналган, кыймылдаганда тирүүсө кут учуп кеткен адамдан. Сүйлөгөнгө да күчү жок, сүздөрү бар дубараңжан, каарын төгүп да жокчулук кабар берип ажалдан, батканда жедел жанына аргы издеп өлбөй калууга, ошондо баласын сатып нан алган. Дагы эле дадайдын элдердин угабыз ачка жактарын, күнүгө эмес бир айда бир үзүм токоч тапканын, кырчындай болгон жаштардын кыйынчылык тартканын укпайбыз кээде мулуунун ушул нанды ыйык деп айтканын. Көз көрүп күйүп кетесиң чыдадан андын жатканын. Күнүбүз ушул нан менен, ой, ыйык тут жаштар парктагы. Аралап суук шамалы кечең адамга салып санааны, ашчылык менен ажалдын аябай жүрүп араны. Жек көрдү согуш келгенде жергемди каптап карааны. Ыраспы көргөн чыгарсыз ашкең ыйлаган нан деп баланы. Оюнчугун унутуп ойноого дагы кал жетпей, өзөктөрү карарып, оозу толо нан жешпей. Түйшүктү тартты көп балаң, анда түштөрүнөн да нан кетпей. Аламат согуш жылында ас болгондон чынында бар беле толо дасторкон, барганда кээде жыйынга андагы нандын кадырын айтып өт ашкеңириңди. Жер айдашка да курал жок анда, трактор танкка майданды, сарайда, тоодо, талаада төрт түлүктүү мал калды. Эл согушка да аттантка дегинсе, эбдан баккан баба дыйкан балбанды. Ошолордун да мурдуна кемпир, келин да чал калды. Ат өгүз кошулса, койго жумушка чекти балдарды. Элди, жерди да коргойм деп атасы жүрдү да кан кечип, баласы кыйнап апасын, курсагым ачтынан дешип, жүгөрүнан, арпадан, кодо конок буудайды канчадан, сулуунун да тиктешип, ошо кебегин терип чарчаган адаматынан согуштун азапты тартты канча жан. Буудайынан жер бекем деп эңсешип, эл журт аңкаган, унут болуп ошол күн, кор болуп малга тепселип, коромжу азыр канчанан. Топтук кылып тепкенден ак нанды тобуңда бардыр байкаган, ар бир түрүнүдөй наамы бар нандардын бизде баары бар. Кээ бир нандын бетинде сыйпалган ширин бады бар, кээ бир нандын дөң ичинде сыр менен жемиш той бады бар. Балдар билет да, мен билбейм, дагыңкысы той дагы бар, кайсынысын да жесең да каалаганың табылар. Ошолорду да жөн жебей кесир кылып чачкан бар, койгон жерин унутуп, бир айдан кийин тапкан бар, кайдан нанды коркутуп, көгөртүшүп, чиритип, ыргытышып жаткан бар. Улгайган элең аялдар ушуну кылып жатканда эмне кылбайт жаш балдар? Токчулукта калкыбыз талыкпай иштеп шаң менен, азыркы кезде берекең ар үйгө кирсең нан менен. Бааласак күчү нандын бу барабар денде кан менен. Бирок да кээ бир көпкөндөр, билинбей чектен өткөндөр, баарысы менде бар деген, май болгон оозун арчышат майлыктай көрүп нан менен. Ысык нан жаңы түшөрдү, бирөө бар ылдамдап жөнөйт дүкөнгө, кабына толо нан салып, кайранын үйгө алып барып, катуусуз зыян кылат деп куруштугуна тишинин, ак нанды жумшак ыргытып алдына баккан итинин. Белгилүү муну кутурткан бекерден тапкан дүнүйө, кир болот деп короодон күчүгүн киргизип алган үйүнө, жалаңдан өзү кубатсыз жардам бербейт деп үнүнө, эрмегин сүйгөн күчүгүн эзилтең абдан бышырып эт менен багат күнүгө. Күйөсүң жерден аппак нан күчүктүн жатса жанында, эмне кылсын нандайбан эт барган соң карынга, жанагы наадандын берип жазасын, нан түгүл суу жок жанымда, акылга кел деп андайдын ачкарын койсо тамында. Кыйкырып чыкмак ошондо кызылы кетип жүзүнүн, тамак жок болсо жеп коймок жана таптап жүргөн күчүгүн, акылга кел деп аларды ак нандын койсоң бүтүнүн, кадырын билет эле го калтырбай жеп күкүмүн. Нанды кор кылган ушинтип наадандар такыр оңбосун, түшүнсөк нансыз эч убак бул турмуштун көркү болбосун. Жер бети көрксүз таңы жок, өсүмдүк суусуз жаны жок, жашоого болот алтынсыз, ал эми жашай албайбыз наны жок.